Рамазан айында орозо кармоо мусулмандардын парзы болуп эсептелинет. Рамазан айы мусулмандар үчүн эң ыйык жана куттуу айлардан. Орозо деген сөздүн мааниси кандайдыр бир нерседен оолак болуу, бир нерседен тыйылуу. Орозонун шариаттагы мааниси милдеттүү адамдардын атайын ниет менен таң аткандан баштап күн батканга чейин орозону бузуучу нерселерден, тактап айтканда жеп ичүүдөн жана напси кумарлануусунан тыйылуусу. Орозо бул Аллах субханаху ва тааладан момун мусулмандарга буйрулган бул парыз амал. Ар бир момун мусулман инсан балакатка жеткенден кийин ага парыз болот орозо кармоо. Орозону кармоонун тартиптери: эрте менен багымдат намазына азан айтылганга чейинки убакытта саарлыкты ичип ниет кылып оозду жабабыз. Ошол боюнча кечинде шам намазга азан айтылганда ооз ачылынат. Ошол орозо мезгилинде баардык нерседен инсан тыйылынат. Жегенден, ичкенден, бирөө менен урушуп талашкандан, баардык нерселерден, бирөөнүн көңүлүн ооруткандан, ушундай баардык жаман нерселерден инсан ошол орозодо тыйылынат. 30 күндөн аз кармалган орозо таасирсиз боло тургандыгын, ал эми 40 күндөн ашыкчасы көнүмүш адатка айланып, анын толук пайдасы болбой тургандыгын дарыгерлер да аныкташкан. Орозо адамды белгилүү убакыт аралыгында жеп ичүүдөн тыйылуу аркылуу эрктүүлүккө үйрөтөт. Учурдагы ооз ачыруулар жана анын тартиби кандай болушу керек? Бул да маанилүү маселе. Эми орозо ооз ачыруудагы эң биринчи тартип ошол ооз ачырып аткан тамак ашка сарптаган каражаты маңдай теринен болуш керек. Себеби дегенде ал эгер маңдай теринен болбогон болсо, ал ооз ачырган адамдын да соолу болбойт, ооз ачкандардын өзүнүн орозосунун максатына жетпей калган болот. Мына ойлоп көрсөңүздөр, кечке өзүн алал болгон нерседен тыйып жүрдү дагы, кечинде шектүү же арам болгон нерсе менен карынын толтуруш, бул эмне болот? Өзүнүн кечке жүргөн нерсесине зулум кылган болот, өзүнө зулум кылган болот. Орозонун белгилүү бир айда кармалышы мусулмандардын биримдигин, ынтымагын жана тынчтыгын сактоо өңүттүгүнөн өзгөчө мааниге ээ. Куттуу Рамазан айында момун мусулмандар жарык маанай менен жапа тырмак орозо кармашат. Саналуу гана күндөр үчүн парз кылынган орозо саналуу күндөрдөн турган өмүрүбүздүн көркүнө көрк кошот. Сиздин жашооңузда орозо айынын мааниси кандай? Орозодо жакшы дуалар, тилектер кабыл болот дейт. Алла таала менен пендендин ортосунда пенде пердени алып коет дейт. Эң биринчи нафси менен алышасыз. Нафси менен алышасыз, тарбия, көп нерсе тарбиялайт орозо. Биз эми пендебиз да. Пендеде эми кемчилдик болот, ошолорду толуктап, үзүрлөр болот. Рамазан айында ошол баардык мусулман элдери орозо кармашат. Орозо негизинен ошол Кудай тарабынан, Алла таала тарабынан парз катары белгиленген, парз болуп эсептелет. Ошон үчүн баарыбыз орозо кармайбыз. Бир эле ашка жүрүү эмес, баардык күнү иштен тыйылуу болуп эсептелет. Баягындай тилдин орозосу деп коет, тил боюнча тил менен бирөөгө жаман сөз айтпай, ошол эле көздүн орозосун кармап, жаман нерселерди карабай, ошол эле убакта кулактын орозосун да кармап, ошол башка бир ушак нерселерди укпай, ошол эле бир гана ошол ашказандын орозосун, ошол нерселер аркылуу дагы орозо кармалып эсептелинет да. Рамазан — это такой праздник, где это прям семейный праздник, да, где все улыбаются, где все сидят, ужинают, да. Это для меня очень главный. Вот. Один из самых главных праздников в моей жизни, можно сказать. Орозо айы бул өтө бир маңыздуу ай деп ойлойм, анткени бул айда мусулмандар тазаланат. Бул священный месяц болуп эсептелинет. Бул өтө бир чоң праздник болот мусулман бир туугандарыбызга. Орозо айда баардык адамдар өзүн-өзүнө ырастап, өзүн-өзүн даярдап,
өзін-өзін о дүниеге дайырдап, даже ошо келечек балдарга бере турган тарбия, насаат ушундай ыйгай да. Для меня өтө ыйгай мен үчүн. Анан кийин ошо орозайды жылдап күтөбүз. Орозайда 30 күндүк орозо деген бекер сөз эмес. Ошо орозайда эң күчтүү, эң жакшы ниеттер, эң жакшы баталар. Куттуу Рамазан айынын мында сырткары жылдын бардык мезгилдерин басып өтүшүн дагы өзүнчө сыры бар. Раз Рамазан айы жылдын 4 мезгилинде ысык, суук, салкын, жылуу жана узун кыска күндөрдүн баарына кезек-кезеги менен туш келет. Ошентип орозо белгилүү убакыт аралыгында рахаты жылдан бардык күндөрдүн өзгөчө береке кутка бөлөйт. Бул жагдай орозо кармагандар үчүн зор мааниге ээ. Гүлжан Ажыматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош шаары.